Евробиримдикке кирген өлкөлөрдүн жана АКШнын элчиликтерине жасалган кайрылууга 100'дөн ашык бейөкмөт уюмдун өкүлү кол койгон. Укук коргоочулар батыш өлкөлөрүнүн демократиялык кызматтарына кайрылып, айрым депутаттарга жана аткаминерлерге виза бербөөнү суранган. Бул жерде сөз Кыргызстандагы жалпыга маалымдык каражаттары жана коммерциялык эмес уюмдар тууралуу мыйзамды катаалданткан өзгөртүүлөрдү сунуштаган демилгечилер тууралуу болуп жатат. Укук коргоочулар эки документтеги өзгөртүүлөрдү тең репрессиялык деп аташып, алар адамдын фундаменталдык укуктарын буза турганын белгилешүүдө. Эгерде жалпыга маалымдык каражаттары тууралуу долбоор сөз эркиндигине чоң сокку уруп, анын айынан баардык көз карандысыз медиалар жабылышы мүмкүн экени айтылса, экинчи документ Орусиянын чет элдик агенттер тууралуу мыйзамынын көчүрмөсү экени белгиленет. Ал жарандык активисттерди катуу көзөмөлдөөгө жол ачат. Ошондуктан бейөкмөт уюмдардын коалициясы мындай демилгелердин авторлары батышта персона нон грата деп табылышы керек деп эсептешет. Сделать какой-то список невъездных. Батышка кирүүгө тыюу салынгандардын тизмесин түзүү керек. Мисалы, Орусия менен байланыштуу Магнитскийдин тизмеси бар. Эгерде бул ишке ашпаса, анда алар баарын жасай берсек боло берет деген принцип менен ишин улантып, сөз эркиндигине, биригүү эркиндигине кол салууну токтотпойт деп ойлойм. Бейөкмөт уюмдардын коалициясы белгилегендей, жеке санкциялар демократияга каршы демилгелердин авторларына гана эмес, алардын үй бүлө мүчөлөрүнө да таасир эткендей болушу керек. Укук коргоочулар демилгечилердин жакындарына Европа менен Америкада саякаттоого, жашоого жана окууга тыюу салууга үндөп жатышат. Бул бейөкмөт уюмдардын кайрылуусуна батыш өлкөлөрүнүн демократиялык өкүлчүлүктөрүнөн азырынча эч кандай реакция боло элек. Бирок жогорку кеңеште мындай чакырык түрдүү көз караштарды жаратты. За что? Не пустят. Эмне үчүн? Киргизбесе киргизбей эле койсун. Барбай эле койдум. Андан башка эмне кылмак элем? Батыштан башка өлкөлөр жок бекен. Учится, да, старшая дочь. Балба кызарлык коч, сиздин балдарыңыз чет өлкөлөрдө билим албайбы? Окуйт, уулу кызым. Ал өз күчү менен тапшырган. Жашырын болбосо кайда окуйт? Англияда окуйт. Криминолог болот. Кембриджде окуйт. Ругаете Запад, а при этом ваш... Сиз батышты урушасыз, бирок ошол эле учурда кызыңыз батышты окуйт. Дети за отцов не отвечают. Балдар атасы үчүн жооп бербейт. Англиянын университеттеринин биринде жогорку кеңештин депутаты Акбөкөн Таштанбековтун да уулуу билим алат. Депутат аталган мыйзам долбоорлорунун демилгечилеринин катарында жок. Бирок ал мунун алдында мамлекеттин көзөмөлү тууралуу сөз кылгандардын бири. Ал пикирин мындай түшүндүрдү. Ну, понимаете, каждый понимает по-своему. Ар ким өз деңгээлинде түшүнөт. Кээси сынды оор кабыл алып, жаман болот. Бирок чындыгында кайсы депутат болбосун, ал жакшы бир нерсени айтса, анын видеолорун эч ким көрбөйт. Эгер ал мен сыяктуу бирөөнү сөгүп койсо, ошол эле видео 2,5 миллион жолу көрүлөт. Обматерил кого-то, у него будет 2,5 миллиона просмотров, понимаете? Жогорку кеңештин дагы бир депутаты Шарапаткан Мажитованын уул кыздары да чет өлкөдө жашап билим алат. Менин балдарым, эки кызым Америкада. Бир кызым ушу Америкадан Сан-Францискодон бүттү Халт университетин, магистратураны. Бир кызым азыр ошо эмеде иштейт, Нью-Йоркто. Мен нейтральмын, мен түшүнөм. Алардын жакшы ой менен келип, жакшы бизге демократиялык институттарды өнүктүргөнү, бизге жакшы проектлерди таратып аткандагы колдойбуз. Анан кээ бир жерде алар өтө көп эмес, кээ бир жерде мамлекетке чындап эле бүлүнүп жардыруучу программалары бар, эң колдорда бар. Депутат Алишер Козоев болсо чет элдик агенттер жөнүндө жазылган мыйзам долбоорунун демилгечилеринин бири. Жеке санкциялар тууралуу анын бүгүнкү реакциясы башкача. Козоев дайыма демократия тарапта болгонун айтып, ишендирүүдө. Мыйзам толук кандуу кабыл алына элек да. Башында эми концепциясы чыгат. А концепциясы чыккандан кийин ар кандай талкуулар болот. Ар ким өз оюбузду айтабыз. Эми бир киши чыгып туруп эле мондай деп мыйзамды өзгөртө албайт да. Бул жерде биз коллегиальный орган. Сөз эркиндигине дагы эч качан мисал басым болбош керек. Коммерциялык эмес уюмдар тууралуу мыйзам долбоорун жогорку кеңештин 33 депутаты демилгелеп, алардын сап башында Надира Нарматова турат. Ал эми жалпыга маалымдоо каражаттар жөнүндө мыйзамды президенттин администрациясы алып чыккан. Бул документти иштеп чыккандардан комментарий алууга мүмкүн болгон жок. Кундуз Кызылжарова, Самат Алышбаев, Азаттык, Бишкек.